Кутман күн агай, сизди көрүп турганыбызга өтө кубанычтабыз. Баткен Кыздар Федерациясында аталар кыздарды колдойбуз кыймылына мүчө болушуңуз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз, өтө кубанычтабыз. Жана ошондой эле сиз Баткен Кыздар Федерациясында Кадамжай районунун кыздарын колдоп ийгиликтерине жетүүсүнө себепкер болушуңузга тилектешпиз. Сиз ошол Улуттук Кыздар Федерациясынын жумуштарын, иштерин көрүп жүрөсүз. Аларга кандай баа бересиз? Рахмат. Ооба, дагы ушул иш-чараны көп көрүп, аралашып, колдоп кубаттап отурам. Ана өзүңөр дежикиңер Мурат Гүлшан жеке баштап бир топ иш-чаралар жүрүп атат. Районубуз аймагында ошол иш-чаралардын жыйынтыгы менен көптөгөн жетишкендерге жетишип атасыңар. Буну көрүп өтө кубанычтабыз. Мен дагы бул колдоймун. Өзү аталар кыздарын колдосун деген өзгөчө тема коюлуптур. Бул мен ойлоймун, ар бир эле ата эне, ар бир эле ата бул кыздарын жакшы колдоп, кубаттап жүрөт деген ойдомун. Бул эми элибизде жакшы сөз барго, мындай кыздар атасыга жакын дегенде туруп. Энди кыздарды ар дайым колдоп туруш керек. Өзгөчө мына биздин билим берүү тармагында, мындай азыркы заманда ушул кыздар көбүрөөк мугалимдикке барышып атат да, балдарга караганда. Биздин район боюнча алганда дагы бир 70-80% аялдар иштейт мектептерде, калганы агайлар өшөт карап туруп. Азаматсыз, ошондой федерациянын кыздарынын укук мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү максатында кандай иштерди алып барсак болот? Өзүңүздүн ой пикирлериңизди айтсаңыз, аларды иштерди жакшыртуу максатында. Бул иш-чараларды кеңейтиш керек. Азыр эми бир аз андай өтө көп адам тартылган эмес, окуучулар карап туруп. Көбүрөөк тартып, көбүрөөк жеткирип мектептерге, тартылбай калган мектептеринде окуучуларды тартышыбыз керек. Бул эми азыркы изилдөөлөргө караганда, мисалы, кыздар балдарга караганда билими бир аз жогору болуп атат да менимче. Мындай анализдеп көргөндө дагы. Бул деген сөз демек кыздар үлгү боло алат балдарга, билим сапатын көтөрүүдө, тарбия багытында. Ошондуктан бул иш-чараны бир аз кеңейтүү керек. Жанагы ошол сиздердин федерацияңарга кошулбай калган мектептерден дагы ошол кыздарды, окуучуларды тартуу керек. Чоң рахмат. Аталар кыздарды колдойбуз кыймылында сиздер ошол кыймылды жакшыртуу максатында, кыздар менен жакшы мамиледе, ошол колдоо максатында кандай иштерди сунуштайсыз? Азыр эми болуп атат, жанагы мобилдик кинофестиваль, жана башка иштер болуп атат. Бирок ошого кошумча көбүрөөк ошо ата энелердин катышуусунда чогулуштар өткөрүш керек, андай чогулуш эле эмес, диспуттар, талкуулар өткөрүш керек мектептерге. Ушул темаларда. Жана эми бизде Гапыр агайдын баягы энелер мектеби бар эмеспи? Ошого окшоп, ошондой эмес го, бирок мындай аталарды да көбүрөөк тартсак дейм да карап туруп. Ата энелер чогулушун кылса мектептерде көрөбүз, көбүнчө эле аталар азыраак келет, эмнегедир. Билбейм, иш көппү кандай. Бирок ошого аталарды көбүрөөк тартуу багытында иштерди алып барышыбыз керек. Эми түрдүү азыр конкурстар болуп атат, жанагы атам, апам жана мен деген ошого окшогон конкурстарды уюштурсак болот. Жана башка бир көбүрөөк талкуу өткөрүшүбүз керек менимче. Дискуссияларды ооба. Чоң рахмат агай. Сиздин кыздарга, Улуттук Кыздар Федерациясына жана ошондой эле жалпыга кайрылууңуз? Жалпы эле кайрылуум, эми Кадамжай району мындай көп улуттуу, мындай окуучусу, мугалимдери көп, бир чоң райондордун бири. Районубузда бүгүнкү күндө бир 40 миңдей окуучу окуп атат. Алардын ичинде ушул алдыңкы окуучулар, олимпиадаларда көрүп атат, башкада көрүп атат. Ушу кыздар жакшы жетишкендерге жетишип атат. Дагы да жетишкендер боло берсин. Ошол окуучулардын жыйынтыгы, жетишкендери, мугалимдердин эмгегинин жыйынтыгы менен былтыркы жылы Кадамжай району жана рейтингде 3-чү орунда алып отурат. Бул бекеринен эмес. Ушундай жетишкендер көп болсун. Ушундай жетишкендерге жетүүдө өзгөчө ушул федерациянын кыздарынын салымы дагы бар деп ойлоймун. Дагы да салым кошо берсин. Районубуздагы окуучулардын билим сапаты жогорулап, бүтүрүүчүлөр өзгөчө жакшы жетишкендерге жете берсин. Интервью бергениңиз үчүн чоң рахмат. Күнүңүз жакшы өтсүн.